Кымбаттуу бир туугандар, баардыгыңыздарга Кудай теңирдин тынчтыгы болсун. Кудай өзгөчө батасын берсин. Кудайга рахмат. Бүгүн дагы ушул жумадагы Кудайдын ырайымына бөлөнүп отурабыз. Биз ушул убакыт сааттарында эмне кылмакчыбыз? Бул сааттардын баардыгы бекеринен берилген жок. Ушул убакыт сааттардын баардыгы Кудай теңир бизге ойлонууга, жүрөгүбүздү текшерүүгө, адамдарды Кудайга чакырууга, тынчтыкка чакырууга, куткарылууга чакырууга, өзүбүздүн жүрөгүбүздү адегенде Кудайдын жүзүнө буруу, Ыйса Машаякка жакындоо, башкача айтканда өзүбүз өзгөрүлүп, эгерде кыйшык жолго бара жатсак, туура эмес жолго бара жатсак, ойлонуп, акыл эске келип, анан башкалар дагы жүргүлө деп Кудайга чакырууга, Ыйсага алып келүүгө чоң мүмкүнчүлүктөр түзүлүп жатат. Мына ошондуктан биз ырайым сааттарына ээ болуп жатабыз. Ошондой эле ырайым сааттарын дагы бир колдонуунун эң жакшы жолу бул Кудайдын сөзүн чогуу окуп, ошонун үстүнөн ой жүгүртүү жана Кудайдын сөзүнөн жашообузга керек болгон чындыктарды алып өзүбүздү үйрөтүү жана башкаларга дагы айтып акылына сааттоо. Бүгүн биз сиздер менен карай турган тема абдан орчундуу, абдан маанилүү. Биз мындай темада сүйлөшөбүз: адамзат 3 тарбия менен бул дүйнөдө чектелет. Адамзат 3 тарбия менен ушул дүйнөдө, биз жашап жаткан дүйнөдө, коомчулукта, бүткүл ааламда чектелет. 3 тарбиядан башка нерсе жок. Биз келиңиздер ошол тууралуу ойлонуп көрөлү. Качан тарбия дегенде дароо эле ата энеңдин айткан сөзү, атаңдын сабаганы, айткан деген акыл насаат сөздөрү, эненин мээрими, ай мынандай болгонуң, мынандай ушул жолдо жүрсөң, ушундай менин сөзүмдү, биздин сөзүбүздү эки кылбасаң, сен жакшы адам болосуң деген өңдү үй бүлөдөгү ошондой бир тарбия эске түшөт. Бирок мен айтпадымбы жогоруда? Тарбия ушул дүйнө адамды 3 тараптуу, ошол эле мезгилде бири-бири менен байланышкан 3 жактуу же тарбия 3 бөлүктөн турат. Ошол 3 бөлүктүү адамды тарбиялайт. Биз ошонун ар бирине кыскача токтолобуз. Кандай чындыктар болду экен? Мен адегенде биринчисинен баштайын. Биринчи тарбия бул үйдөн башталат. Биринчи тарбия биз төрөлөбүз. Ар бир адам, ушул дүйнөгө келген адам төрөлүп, чоңоюп, эрезеге жетип, анан убакыттын өтүшү менен картайып, анан өтүп кетүүгө, бул дүйнөдөн көз жумууга тийиштүү. Ар бир төрөлгөн инсан. Дүйнөдө 2 гана инсан болгон. 2 гана инсан болгон, алар чоң кезде жаралган. Алар төрөлгөн эмес. Ал биздин түпкү атабыз жана энебиз болгон Адам ата менен Обо энебиз. Ушул 2 инсан гана өзүнүн балалыгын көргөн эмес. Анткени Кудай теңир аларды чоңойгон акыл эрежеси толук кандуу кылып, мындай эрезеге жеткен деңгээлде жараткан. Бирок андан кийинки төрөлгөн ар бир муун, уул, кыз мына биздин күнгө чейин биз бир учурда, эгерде ушул эфирди көрүп жаткан 50 жаштагы эжелерибиз бир мезгилде аларда төрөлүшүп, балалык кезде баштан кечирген. 70 жаштагы энелер, аталар, алар дагы ошол тепкичти өткөн. Балалык кезде, орто кезде, өспүрүм кезде, жаш кезде жана башка. Жана мен деле. Ар бирибиз. Демек ошол үй бүлөдө төрөлгөн ар бир ымыркайга эрезеге жеткен сайын адегенде ага эмчек сүт менен акырын ошол бала бешигирин менен тарбиялап баштайт. Бир кишиге аябай акылдуу экен. Анан анын акылдуулугуна, акылмандуулугуна, даанышмандыгына анын достору аябай таң беришкен да, таң калчу экен.
Анан bir досу үйлөнүп, анан bir балалы болот. Жаңы эле төрөлгөн. Анан ушул досума барып bir андан кеңеш сурайын, балким ошону bir тарбиялап берсин деп дагы bir өтүнүп көрөйүнчү деп анан ошол жана акылдуу досуна келсе, айтат экен, мен ушундай bir максат менен келдим эле, жардам бере аласыңбы, баламды тарбиялаганга сенден кеңеш сурайын дептир да. Анан балаң канчага чыкты десе 3 ай болду дептир. Тиги досу 3 айга кечиктиң деген экен да. Анысыңардай ошол кичинекей кезинен баштап ошол акыл эске жетелик керек болсо, ошол маалдан баштап аны кылба, буну кылба, мынаны тийби, бул туура, бул мындай деп аталат, бул тигиндей деп аталат деп эң жөнөкөй нерселерден баштап тарбиялап келебиз. Демек, качан тарбия, үй бүлөлүк тарбиялоо дегенде, же үй бүлөдөгү тарбия дегенде, ата-эненин тарбиясы дегенде, бул 1 жаштан деп коелу, 1 жаштан 18 жашка чейин ата-эненин мүмкүнчүлүгү бар. Анткени бүгүнкү күндө мыйзамда каралган, башка да каралган, ошол кыз, уул кабылетке жетип, акыл ой калчамы өсүп, жетилип, ошол убак бул 17-18 жашка чейин, балким ага чейин деле жетпей. Бирок 18 жаш, 20 жаш деп коеюн, мына ошол аралыкка чейин ата-эне кийлигишип, баланын жашоосуна, кыздын жашоосуна, өздөрүнүн балдарынын жашоосуна кийлигишип, кеңешин, уруксатын башкасын бере алат. Андан кийин бала уядан уча турган убакыт келет. Көп айтышы мүмкүн, айланайын кокуй, сен туура эмес айтып атасың, мен бүгүнкү күндө өзүмдүн балдарыма 40-50 жашка чыкканга чейин мен кеңеш бере алат, бирок жашоосуна кийлигише албайт. Кеңеш берет. Бирок мурдагыдай бала кезиндегидей 50 жашка баласы мейли чыксын, баласы 60 жашка чыксын, бирок мурдагыдай эмес. 1 жашта, 2 жашта, 3 жашта, 4 жашта, 5 жашта, 6-7 ошентип 17-18 жаштагыдай эмес. Бирок 18 жашка чейин ата-эне кийлигишип, алар тарбиясын мыкты бере алат, жана берүүгө тийиштүү, же болсо милдеттүү. Демек, үй бүлөдөгү тарбия бул абдан чоң мааниге ээ. Айтат, бүгүнкү күндө балаң жаш экен, баланы жаш жагынан туура жагына бурганга мүмкүнчүлүк бар. Көчөт, кичинекей ушундай мен чыпалагымдай болгон көчөт, ошол түз болсо, же кыйшык болсо, аны бир жолдору менен түздөп койгонго, же бир башка жакка багытка буруп коюп, же кыйшык кылганга кичинекей кезинде чоң мүмкүнчүлүк бар. Бирок ошол көчөт жетилип, өсүп, кулачтай болуп калган кезде аны эч жакка бурууга мүмкүн эмес. Ошондуктан жаш балдарды кичинекей көчөткө салыштырат. Кытайда же Японияда, Кореяда экен, жаңылбасам, ошол Азия мамлекеттеринде банзай деген өсүмдүк бар. Мен ойлодум эле, банзай ошондой бир аябай кооз, кичинекей даракта, абдан кичинекей, миниатюрный деп коет эмеспи? Көрсө атайын бир калыпка салып, ошол бутакты ийип чыгат экен. Ар бир сабак, ар бир бутакты ийип чыгат экен. Бул адамдын искусственный жасалма жол менен дагы жасалган ошондой дарак болот экен да. Билбейм, балким ошол банзай өзү табигый жол менен дагы ошондой кыйшык болоттур, бирок адамдын кийлигишүүсү аркасында ал ошондой бир башкача үлгүдө, формада болот экен. Демек, ошону кичинекей көчөт кезинде андай жасайт. Ал өсүп кеткенден аны башка жакка бурганга мүмкүн эмес. Тагы ошол сыяктуу балага тарбия берген кезде бул үй бүлөдөн өтө чоң көз каранды, абдан мааниге ээ. Демек, биринчи тарбиянын булагы кимдер айтышы мүмкүн, каршы чыгышы мүмкүн, бирок бул туура. Бул үйдөн, ата-энеден, үйдөн башталат. Бул биринчиси. Негиз катары мен ыйык жазуудан окуп кичине салыштыруу жүргүзөйүн. Элчилердин иштери 7-бөлүм 21-аят. Ал эми сууга ташталгандан кийин аны фараондун кызы багып алып, өз уулундай тарбиялап өстүрдү. Бул жерде кеп Муса пайгамбар тууралуу кетип атат. Муса пайгамбар
ошол учурда ал төрөлгөн кезде жана ага чейин фараон карданып еврей элдерин, еврей ошол балдарын кырып жаткан болчу. Ата энеси коркуп сактап калуунун ар кандай жолдорун ойлоп, анан бир гана жол калат, себетке салып, анан сууга агызып жиберет. Ошондо суунун жанагы агышы менен, жүрүшү менен ал ошол фараондун кыздары ошол жерден өзүнүн жанагы нөкөр кыздары менен фараондун кызы эс алып ойноп чыккан кезде, анан себетти көрүп калат дагы, бир өзүнүн нөкөрүнө бар алып келүүнү буйруйт. Ал ошол корзинканы, себетти мындай ача салса эле, ал жерде еврей баласы экен да. Демек, ошол фараондун кызы керек болсо, ошол доордо кичинекей Мусаны эмне кылды? Бала чагынан тарбиялап өстүрдү. Бул менен эмнени айткым келет? Демек, ошол доордо эле керек болсо Муса дагы кичинекей бала чакты башынан өткөрдү. Ал дагы кимдин гана болбосун, фараондун болбосун, анын кызы болбосун, тарбиясын алды. Демек, ал да кичинекей кезинен эмне болду? Тарбияланды. Ошол үй бүлөдө. Экинчи тарбиянын нугу же экинчи түрдөгү тарбия. Бул мектептеги тарбия. Мектептеги тарбия үй бүлөдөн эмнеси менен айырмаланат? Эгерде үй бүлөдө ата эненин тарбиясы же ошол ата энеге жакын болгон тууган уруктун тарбиясы менен чектелсе, ошол тарбия бул адеп ахлактуулукка, жаман менен жакшыны айырмалоого, сыйлоого жана ушунун башка түрлөрүнө гана үндөйт. Мектептеги тарбия бул акыл эс калчамга ылайык, интеллектуалдуу деп коет эмеспи? Бул ата эненин тарбиясынан өзгөчөлөнүп, бул дүйнө таанымды кеңейтет. Ошондой эле дүйнөдөгү башка маалыматтарды балага салат, акыл оюна берет. Мисалы үчүн, ар бир ата эне математика, же биология, география, мекен таануу, же тарых сыяктуу ошондой бир күчтүү, ошондой маанилүү сабактарды баласына бере албайт толук кандуу, ирээттүүлүк менен. Мектеп болсо, бала 7 жашка чыктыбы, 6 жаштан деп коелу, 6 жаштан нөлөбөй класс, 7 жаштан 1 класска барат. Ошону менен 11 класска чейин окуйт. Ошо энтип, ошол баланын акыл калчамына ылайык 7 жашында ошол жашка ылайыктуу эмне кылат? Дүйнө таанымын, баланын кругозорун, акыл эс калчамын, ой жүгүртүсүн кеңейтет. Демек, бул деген сөз бирге бирди кошсо эки болот. Мореки жалбырак жашыл деген түргө ээ деп, анан бир аз өсүп чоңойгондо эми бирге бирде эмес, 100гө 100дү кошсо 200 болот. 10ду 10го көбөйтсөң 100 болот деген сыяктуу татаалдашып, аны тарбиялап, аны даярдап өстүрөт. Ал эми муну болсо биринчи класста болсо бул жашыл даракты үйрөткөнбүз, эми мында фотосинтез жүрөт деп, эми эмне терминологиялар башка татаалыраак нерселер киргизет. Бирок дароо эле 11 класстын же 10 класстын материалын 1 класстын сабагына берип койбойт. Ошондой эле 1 класстын сабагындагы болгон нерселерди 11 класстарга өтпөйт. Демек, ирээттүүлүк менен, тепкич менен акырын өтөт. Мектептин тарбиясында бул чоң мааниге ээ. Мектептин тарбиясында көп нерсе камтылган. Анда жок эле дегенде бир 15 ар түрдө сабак кирсе, ошол сабакты 15 ар кандай адам өтөт. Бир эле адам 15 предметти берип койбойт. Буну ар бириңиздер билесиздер. Бирок ошол 15 предметти берген мугалим агайлар ар кандай тажрыйбага, ар кандай өздөрү да бир учурда тарбиялык тепкичтерди өткөн. Эми балдарга болсо өздөрүнүн жашоосундагы күнүмдүк турмуш тиричиликке керек болгон нерсени да бере алат, жана сабагын да үйрөтө алат. Ата энеден айырмасы, биринчиден, ал мугалимдер сени бизди төрөп өстүргөн эмес, бирок ошондой болсо дагы өз балдарындай бөпөлө өстүрүүгө, интеллектуалдык, акыл эс калчамды кеңейте турган тарбияга үйрөтөт алар. Дүйнө таанымды кеңейтет.
География болсо Америкада 50-дөн ашуун штат бар. Кыргызстандын аянты болсо 200.000 километр квадрат. Тоолордун бийиктиги мынандай: Какшал тоо, Эльбрус тоосу, Эверест. Ошентип не кылат? Маалыматтарын кеңейтет. Ошентип биринчи тарбия, экинчи тарбия бул адамга ушунчалык өзүнүн туура салымын кошот. Эми үчүнчү тарбияны караардан алдын мен экинчи тарбия ошол мектептен уланат дебедимби? Ыйык жазуудан элчилердин иштери китеби 22 бөлүм 3 аятты окуп берейин. Элчилердин иштери китеби 22:3. Мен жүйүтмүн, Киликиянын тар шаарында туулгам, бирок Иерусалимде Гамалиэлдин кол астында тарбиялангам. Андан ата-бабаларыбыздын мыйзамын тырышчаактык менен үйрөнүп, Кудайга силер сыяктуу эле берилип кызмат кылчумун. Бул жерде элчи Паул тууралуу кеп болуп жатат. Элчи Паул дагы айтып жатат: мен бир учурда окуганмын дейт. Мен Тарс деген ошол дубандан Тарс шаарында туулуп, анан Иерусалимде Гамалиэл деген мугалимдин кол астында тарбияланганмын. Демек, Павыл дагы мектепке барып, мугалимдерден тарбия алган экен. А Павыл болсо 2000 жыл башта жазып жатат өзүнүн катын. Демек, көрдүңүздөрбү? Бул ушул ыйык жазуудагы окуялар бизге абдан жакшы жардам берет. Демек, элчи Павыл дагы, Кудайдын адамы дагы эмне кылып атат? Ал дагы мектептен тарбия алгандыгын баяндап жатат. Демек, бүгүнкү күндө биз дагы мектептен тарбияланабыз. Эми ар бирине токтолсок көп убакыт өтөт. Терең кирип, сүңгүп кирсек болот. Мектептеги ар бир ошол предметке токтолуп, кандай болот, салыштырып контраст менен, бирок убактыбыз жетпейт, биз кыскача ушундай кароого мажбурбуз. Үчүнчүсү болсо, бул тарбия дүйнөнүн таасири менен бекемделет. Демек, биринчиси баштапкы тарбия, ата-эненин тарбиясы үйдөн башталат. Экинчи, ошол тарбия курчуп, жана ошол тарбияны өөрчүтүп, дагы көп жактан ушундай бекемделүүсүнө мектеп салымын кошот. Мектептеги тарбия кругозорду, акыл эсти өстүрөт жана башка. Ал эми үчүнчүсү болсо, бул ошол эки тарбия муну үчүнчү тарбия менен бекемделет, дүйнөнүн таасири менен. Мен айтайын, ата-эненин тарбиясы, мектептин тарбиясын дүйнөдөн, коомчулуктан алган тарбия басып салат деген ойду айткым келип жатат. Башкача айтканда, үчүнчү тарбия, дүйнөнүн таасири менен болгон тарбия, бул ата-энеден дагы көз каранды, мектептен дагы көз каранды. Бирок ошол экөөнө карабастан, дүйнөнүн тарбиясы кандай болбосун, мен 90% ишеним менен айта алам. 90% күчтүү келет. Мисалга, балдарды мектептен сигарет тартууга үйрөтпөйт. Балдарды 7 жаштан 11 класска чейин, 17-18 жашка чейин, 7 жаштан 17-18 жашка чейин сигарет тарткыла, сигареттин түрүн Винстон, Палет бес фильтр, жана башка ушундай аттар бар эмеспи? Ошону тарткыла деп үйрөтөбү? Үйрөтпөйт. Жакшысын үйрөтөт, мектепте эң асылын үйрөтөт эмеспи? Эгерде мектепте эң асылын, жакшысын үйрөтсө, анда үй бүлөдө андан дагы өтөт. Ата-эне, ай балам, моореке махоркадан салып сигарет тарт деп үйрөтөбү? Антип эч качан үйрөтпөйт. Ичкиликке үйрөтөбү? Үйрөтпөйт. Же мектеп үйрөтөбү? Коньяк ич, шарап ич деп. Керек болсо мектепте алкоголдун аасы кошулган нерсени ич деп үйрөтпөйт. Ошондой эле үй бүлөдө дагы. Бирок качан балдар кыска убакытка Россиялап талаалага кеткенде, же армияга кеткенде, ата-энеден кыска убакытка ошол 1 жылга 2 жылга ажырым болгондо, бирок кайра ошол жактан келгенде эмнеге чегип калат? Эмнеге ичип алат? Көрдүңүздөрбү? Ата-эне 1 жаштан баштап 18 жашка чейин тарбиялабасын, мектеп 11 жыл тарбиялабасын. Бирок дүйнө менен адам кошулган кезде, дүйнө кыска убакытта баланы
ата эненин, мектептин тарбиясынан дагы күчтүү өзүнүн салымын кошуп коет. Демек, бул эле эмес. Наркотик тартып жүргөндөр канча? Сайынып алып, ар кандай киши өлтүргүчтүккө, уурлукка, баңгизаттыкка жана башка ушундай бир туура эмес багытка алып кеткен адамдар аз эмес. Бул акыйкат, бул чындык. Бирок биз түшүнүшүбүз керек, анткени дүйнөнүн тарбиясы, дүйнөнүн таасири бул абдан чоң. Мен ыйык жазуудан ушуга негиз Корунтуктарга жазылган Элчи Павылдын 1 каты, Корунтуктарга жазылган 1 каты 6 бөлүм 9-10 аятты окуп берейин. Же эмне адилетсиздердин Кудайдын падышачылыгын мурастабай тургандыгын билбейсиңерби? Алданбагыла. Ойноштук кылуучулар да, бутка табынуучулар да, нике бузуучулар да, аял жандуулар да, бачабаздар да, уруулар да, дүние корлор да, аракечтер да, ушакчылар да, тоноочулар да Кудайдын падышачылыгын мурасташпайт. Демек, Элчи Павыл жазып жатат. Кудайдын падышачылыгы мынандай адамды мурасташпайт. Бачабаздар да, уурлар дагы, аракечтер дагы, талаптонуучулар дагы, дүние корлор, уурулар, бутка табынуучулар, ойноштук кылуучулар, нике бузуучулар жана башка. Эгерде ушул Павыл башка жактарда да толуктап айтат, ушундай жаман терс сапаттарды дагы кошумчалап. Эгерде дагы өзүбүз дагы кошо берсек, бүгүнкү күндө жүздөп, миңдеп болуп кетет. Адамда адам ээ болгон жаман сапаттар абдан көп. Эми ошол жаман сапаттар же жаман сапаттарды үй бүлөдө айтабы? Ушул жерде угуп турган ар бир адам берип көрсүн суроону. Мен өзүмдүн балдарыма нике бузуучулукка, ойноштукка, урулукка, аракечтикке жана башка нерсеге үйрөтөмбү? Эч качан. Эгерде мектепте ошол нерселерди үйрөтсөк, анда мектепке балдарыбызды бермек эмеспиз биз. Эми ойлонолу. Ошонун баардыгын адам каяктан үйрөнүп атат? Дүйнөнүн таасири менен. Дүйнөнүн таасири. Даниэль Гоулман, Конфуций, Иоанн Златоуст, мен изилдеп карап көрдүм мындай китептерден. Мына ошол кишилер дагы китеп жазышат да, китептерин карап көрсөңүздөр болот. Алар дагы баягы изилдеп көрүп, анализдеп көрүп, дүйнөнүн таасири чоң экендигин айтат. Мисалы үчүн мен Конфуций деген Библия бизге негиз. Бирок Конфуций бул эгерде тарыхка кызыган адамдар болсо, көз жүгүртүп калсаңыздар, ошого маани берип коюңуздар деген ойду айткым келип атат да. Конфуцийдин мындай айтканы бар да. Сен айт, мен унутам. Мага көргөз, мен эстеп калам. А мени ишке сал, мен ошондо түшүнөм дейт. Эми жөнөкөйлөштүрөлү. Бул ойду мындай айталы. Бул Библияда давно илгертен эле камтылган. Эгерде айтуу менен гана чектелсең, анда ал унутулат. Эгерде көргөзсөң, аны жок дегенде унутпаса дагы эстеп калат. Бирок ошону айтып дагы, көргөзүп дагы, эми иш жүзүндө салып, чогуу адамды, баланы үйрөткөн кезде, аны эстеп дагы калат, аны түшүнөт дагы. Мына ошолой. Демек, балдарга биз жогоруда айттык. Үй бүлөдөн айтып гана тим болуп, бирок өзгөргөзбөсө, иш жүзүндө аны чогуу ошол бала менен, кичинекей кыз менен жасап көрбөсө, анда айткандын бекери. Шор деп койчу эле, же айткандын бекери, айтканы бекер болот тагыраагы. Кыргызда бир сөз бар. Миң уккандан бир көргөн артык дейт. Туурабы? Демек, кымбаттуу бир туугандар, кандай гана болбосун,
дүйнөнүн бүгүнкү күндөгү адамдарга болгон салымы эбегейсиз чоң. Орустарда колоссальный деп коет. Бул абдан чоң, кыргызчасы эбегейсиз чоң. Бул ата эненин дагы мектептин да тарбиясынан өтөт, аларды басып салат деген сөз. Мен ыйык жазуудан дагы далил катары окуп берейин. Бул накыл сөздөр. Накыл сөздөр 22 бөлүм 6 аят. Накыл сөздөр 22 бөлүм 6 аят. Мындай деп жазылат: баланы башынан түз жолго сал. Баланы башынан түз жолго салыш үчүн ага бир нерсе деп айт деген жери жок. Баланы башынан түз жолго сал. Сен аракет кыл деген сөз. Бул кыймыл аракетти, этишти түшүндүрөт. Ошондо ал ошол жолдон карыганда да чыкпайт. Бул кичинекей эле бир эле айтылган аят. Бирок бунун артында чоң, астында өтө чоң негиз жатат, таасир жатат. Сен аракет кыл деген сөз. Көргөз, айт, иш жүзүндө жасаш. Эми 3 тарбияны карадык кыскача. Дүйнөнүн тарбиясы чоң. Эгерде дүйнөнүн тарбиясын айтып берсе көп. Интернет, Инстаграм, жана башка бүгүнкү күндө TikTok, Viber, ушундай социалдык тармактар. Не деген гана нерселер болуп атат анда. Не деген гана нерселер. Ыплас нерселер көп. Жакшысынан дагы ыплас нерселер көп. Аны чыпкалай алыш керек. Эми ушул 3 тарбияны бир иретке келтире турган, ошол жаман жолдон чыга турган жолу барбы? Канткенде ошол нерсенин бир чегин коебуз, чегине жетебиз. Иреттеп туурасын ала алабыз. Канткенде биз таптакыр туура эмес жакка чыгып кетпейбиз. Бир ушуну алдын ала туран угу барбы? Бирок бул бизге жардам берет. 4-үнчү тарбия деген нерсе бар. Ушул 4-үнчү тарбия менен жыйынтыкталат, башка тарбия жок. Дүйнөдөн болгон 3 тарбия: ата эне, мектеп, дүйнөнүн таасири. 4-үнчү тарбия болсо бул Кудайдан болгон тарбия. Же библиялык тарбия деп коелу, түшүнүктүү болуш үчүн. Кудайдан болгон тарбия деген эмне? Анткени Кудай Теңирдин сөзү бар. Ал жазылып калтырган, жазылган жазуу бул ыйык жазуу же Библия деп гана айтылат. Китеп. Ошондо асыл кептер жазылган. Эгерде эми биз чогуу 4-үнчү тарбияны карай турган болсок, бул Кудайдын тарбиясы. Бардык тарбияны, жогорудагы 3 тарбияны көзөмөлгө алат. Иреттейт, тууралайт. Кыркат, кесет, эң жакшысын гана эмне кылат? Калтырат. Же ошол тарбияларды чектеп турат ашып кетсе. Демек, ушул Кудайдын тарбиясы бул эбегейсиз бизге суу менен, аба менен суудай керек. Мен негиз катары Корундуктарга жазылган жогоруда окуганбыз 1-кат 15 бөлүм 8-10 аяттарды окуп берейин. 15, 8, 10 аяттарда. Акырында ай күнүнө жетпей төрөлгөн балага окшогон мага да көрүндү. Мен элчилердин эң кичинесимин. Атүгүл элчи деп аталууга да татыксызмын. Анткени мен Теңирдин жыйынын куугунтуктачумун. Бирок Кудайдын ырайымы менен азыр ким болсом ошолмун. Анын мага кылган ырайымы текке кеткен жок. Ушул жерге чейин. Элчи Павыл мурда ал билимге ээ болгон, эбегейсиз укмуш ушундай адам эле. Профессор, доктор деген наамга жеткен да, эгерде билимин салыштырып карап келгенде. Бирок ал Исага ишенгендерди куугунтуктачу. Анын калыптанып калган ата энесинен алган жана мектептен алган жана дүйнөдөн алган ошондой тарбиясы бар болчу, 3 багытта. Бирок ал айтып жатат. Бирок качан Кудай мага көрүнгөндөн кийин ай күнүнө жетпей төрөлгөн балага окшогон мага да көрүндү. Ким? Ыйса көрүндү. Ыйса көрүндү. Эми мен өзгөрдүм дейт. Качан Ыйса мага көрүнгөндөн кийин ал менин жашоомду өзгөрттү, кийлигишти, жашоомо батасын берди. Жанагы жогорудагы менин эски калыптанган 3 тарбияга ээ болбодум беле? Алардын бардыгын кесип, кыркып, жонуп, жакшысын калтырды. Ошентип мен Ыйсанын тарбиясына,
Кудайдын тарбиясына ээ болуп калдым дейт. Эми бизге ушул аят кичине болсо дагы жардам берет. Эмнеге? Паул айтып жатат. Ыйса менен Кудай менен жолукканга чейин мен мындай элем. Эми Кудайдан кийин, аны менен жолуккандан кийин, ал менин жашоомо таасир бергенден соң мен мынандай жаңы адам болуп калдым деп атпайбы? Эми эмне үчүн Кудайдын тарбиясы? Кудайдын тарбиясы 3 тараптуу бизге жакшы салымын кошот. Биринчи, Кудай таза тарбия берүүчүнүн негиздөөчүсү. Кудай эң жакшы тарбияны адам ата жаралып, обени жаралгандан баштап эң жакшы тарбияны берип келген. Мыктысын. Анткени башталыш китеби биз 1-өлүмдөн окуйбуз. Бардык нерсени жараткандан кийин, ар бир күнү жараткан нерседен кийин жакшы, эң жакшы деп, анан ошол 6-күнү батасын берип жыйынтыктайт эмеспи? Демек, Кудай Теңир эң жакшы тарбия берүүчүнүн негиздөөчүсү. Ал эң жакшысын гана адамдарга берип келген, жана бери берет. Экинчиси, биз Кудайдын бейнеси боюнча жаратылганбыз. Кудайдын бейнеси менен жаратылган адам бул анда эч кандай бет кармалык жок, анда уурулук жок, анда кара өзгөйлүк жок, анда ойноштук кылбайт. Ал жана башка ошол ушундай туура эмес нерселерден ал арылышы керек. Кудайда андай нерсе жок. Кудайда сүйүү, кубаныч, не деген асыл сапаттар бар. Демек биз Кудайдын бейнеси боюнча жаратылганбыз. Экинчиден, демек адам жакшы жакка өзгөргөнгө жөндү. Анткени Кудайдын бейнеси менен жаратылган адамда ошол жакшы нерселер бар дегенди түшүндүрөт. Рас жакшы нерселер болгондон кийин биз жаман нерселерди ыргытып салып жок кылганга жөндөбүз Кудайдын жардамы менен. Демек ар бир Кудайдын бейнеси менен жаратылган инсан бул асыл болуп эсептелинет Кудайдын көз карашы менен. Бирок учурда биз дүйнөнүн таасири менен жана башка туура эмес тарбиядан улам жаман болуп калдык. Үчүнчүсү болсо, баланы Кудайдан коркууну үйрөтүү деген түшүнүктү беришибиз керек. Ушул түшүнүккө ар бир адам ээ болуш керек жана үйрөтүш керек. Баланы Кудайдан коркууну үйрөтүү деген бул анын алдында, Кудайдын алдында күнөө кылбоого, тил алчак болууга үйрөтүү дегенди түшүндүрөт. Балага үйрөтөбүз, ал дайыма көз салып карап турарын. Ошондой эле биз бул дүйнөдө убактылуу келгенбиз, убактылуу жашообузду туура нукка буруу менен, жакшы жашоо менен биз коротушубуз керек, жумшашыбыз керек. Эгерде биз андай кылбасак, Кудай жазалайт деп, кичинекей кезден эмне кылыш керек? Тарбиялап келебиз. Демек, Кудайдын тарбиясы дегенде ушул 3 багыттуу нерсени эске алып, биринчиден мен кайталайын. Бул Кудай тарбиянын, туура тарбиянын, асыл тарбиянын, таза тарбиянын негиздөөчүсү катары эске алышыбыз керек. Экинчиси, биз Кудайдын бейнеси боюнча жаратылганбыз, бизде жакшы нерселер камтылган. Үчүнчүсү, эми жогоркудагы 2 нерсени айта алып туруп, таза тарбия негиздөөчү эми баланы үйрөтүп келишибиз керек. Кудайдан коркууну акырындык менен. Анткени биз акырындык менен салган салымыбыз бул жардам берет. Бул жерде жекелик нерсе эмес. Биз Кудайга сыйынуу менен ушул нерсени биз акырындык менен Кудайдан сурап алышыбыз керек. Кудай ал жардам берет. Менин ысымымдын атынан атамдан эмнени сурабасын мен берем дейт. Демек биз баланы кичинекей жактан ошол Кудайдын жолуна, Кудайдан коркууга, Кудайдын алдында түз жүргөнгө үйрөтө алсак, анда ал келечекте ошол үйдө дагы, мектепте дагы, коомчулукта дагы өзүн кандай алып жүрүүнү билет. Бул анткени үйдөн башталат. Эгерде кичинекей кезинен биз башта баланы ошол Кудайдан коркууну ыйык жашаганга, туура жашаганга, күнөө мындай, бул нерсе мындай деп бала чагынан салсак, сөзсүз түрдө ал эмне болот? Келечекте жемишин берет. Бирок бир учур келет. Адамда, мен айтып коеюн, эскертип, эски табият бар. Ишенген кезде бир учур келет. Эски табият менен руханий Кудай салган жаңы табият кагылышкан учурлар болот. Ошол жерде күрөш болот. Мына ошол учурда биз ата-эне аларга поддержка бериш керек, колдошубуз керек, аларга салым кош керек жана көп сыйынышыбыз керек. Кудайдын ошол ички жаңы рух аркылуу салынган жаңы табияты үстөмдүк кылып тигини баспаса, анда
анда ушул жерде бир өкүнүчтүү нерсе болуп калышы мүмкүн. Ал дүйнөдөн алган таасири менен ал руханий жакты, жаңы табиятты да басып алышы мүмкүн. Ошон үчүн ушул жерде өтө абайлай турган нерсе бар. Кудайга таянуу менен бекем руханий жактагы жаңы табиятты ичте салынган дайыма өстүрүп, жаңыланып турушубуз керек. Аны өстүрүп, бекемдеп, дайыма ага көз салып туруш керек. Ошондо гана тегил эски табиятты басып, анын үстүнөн үстөмдүк кылат. Демек, баланы кичинекей кезинен кантип тарбиялоо керек? Баланы Кудайга жакын болуп, андан коркууну үйрөтүп, дайыма аны эске салып туруш керек. Эми жана башка нерсени караса көп, убакытка байланыштуу мен 3-4төн айтып атам. Экинчиси, мектепте кантип тарбиялоо керек? Мектепте эң алгач Кудайдан коркууну үйдөн үйрөнгөн бала мектепте кантип өзүн алып жүрүүнү дагы билет. Демек, үйдөн көп нерсе көз каранды. Дүйнөдөн кантип туура тарбия алуу керек? Кичинекей кезинен Кудай менен болуп, андан корккон бала мектепте да өзүн туура алып жүрүүнү билет. Дүйнөдө да коомчулукта өзүн кантип алып жүрүүнү билет. Дүйнөдөн жакшысын ала алат, жаманын ниргеп таштап сала алат. Чыпка сыяктуу. Демек, кымбаттуу бир туугандар, мен жыйынтыктайм, Кудай батасын берсин. Сөзүмдүн жыйынтыгында бир аят менен окуйм. Бул болсо, келиңиздер, Матайдан болгон жакшы кабар 28-бөлүм. Матайдан болгон жакшы кабар 28-бөлүм 19-аят. Баргыла да баардык элдерди мага шакирт кылгыла. Бул биринчи пункту. Баргыла дагы баардык элдерди мага шакирт кылгыла. Качан Кудай Теңир ушул сөздү айтканда, бул өтө терең сөздү айткан. Баргыла дагы баардык элдерди шакирт кылгыла. Шакирт кылгыла деген сөз аларды үйрөткүлө, акыл эске салгыла, ой жүгүртүшүн, калыптануусун көп жактан аларга тарбияңарды бергиле. Мен эмнени үйрөтсөм, ошону үйрөткүлө деп көп жагынан Кудай Теңир ушул жактан дагы бизге тапшырма катарында берип келет. Демек, баргыла дагы баардык элдерди мага шакирт кылла дегенде, шакирт кылуу жеңил эмес. Анткени шакирт кичинекей балдардан баштап чоң адамдарга чейин сен Кудайдын тарбиясын үйрөтүшүң керек аларга. Шакирт кылуу жеңил эмес. Көбүнчө чоң адамдарга эрезеге жеткенде аларга кичинекейинен болгондо да жеңил болмок. Кичинекей кезинен бергенде тарбияны оңой кабыл алат алар. Сөздү оңой кабыл алат, жеңил кабыл алат. Бирок качан чоңоюп калган кезде аларды Кудай гана жардам берип туура жакка бурбаса, өзүбүздүн акыл эсибиз менен аларды шакирт кылуу бул оорго турат. Ошон үчүн Кудайдын кийлигүүсү бул жерде сөзсүз түрдө керек. Кудай батасын берсин, жетектесин түшүнгөнгө. Амин.